11-ci B. 10 yıl ötse de takır özgürlüğü öpsün orgu çirkinler ay. 10 yıldık 10 yılda bir gün olur. Sen söz düz başın gerek. Ay men kim menen baram? Вот. Мен 10 жылдықта жалаң арам нәрселер болды жерде башқалардыкыч. Мушташ, аялыңыз қанмай, тринк ақшасын ұлттыр үйбейді. Көр албастық. Біз қарач қандай соң нермет жерде, соң жоғылдығы. Заседаниялар бұндан да күшті болады бізде. Көңілді байламай. Эй, классташтар, эгер 20 жылдыкта ушундай болсо чогул бойло колчу сураңыз. Бул ишенсе болот экен да. Биринчи элден укканда коркконбуз. Кыргыз элинде жашап аткан жарандарга менин айтарым, келечек корпоративине келип, ишенип, катталып үй алышыңыздарга мен тилектешмин. Это очень даже нормально, чем платить какому-то дяденьке эту сумму, да, я буду платить себе. Ишенсе болот экен, алсаңыздар болот экен, чем квартирага жашагандан көрөк. Башка бирөөлөргө квартирага акча төлөп бергенче өзүңөр өчүрөткө туруп, өзүңөрдүн үйүңөргө өзүңөр төлөп үй алсаңар болот экен. Мунун сумманы биз мен иштеп чогултуш үчүн бир топ жыл өтөт да. Квартира эмес, өзүң алган тамга өзүңүн акчаң төлөнүп атат да, мен квартирага эмес, сен өзүңө төлөгөндөй болот. Анкета долбоору. Биздин долбоорубузда белгилүү инсандар келип, миң сырларын, көп кырларын бизге төгүшөт жана биз менен бөлүшөт. Бүгүн дагы бизде таланттуу инсандар, жаштардын шаары, жаркын Жалал Абадтын өкүлдөрү келип отурат. Өрчөө оюнчу аткаруучу Мурадил Данияров. Жана ошондой эле актер, продюсер, режиссер Элдос Аскарбеков. Элдос! Абдан баштабыз. Таланттуу мырзалар бүгүн биздин эфирибизди толуктайт. Долбоорубузда мындай анкета толтурабыз. Анкета качан акыркы жолу анкета толтурдуңуз эле? Анкета менин түшүнүгүм боюнча анкета баягы мектеп учурундагы анкета болуш керек. Мектеп учурундагы анкета. Анкета. Кайсы класста болду эле? Ал кайсы класстарда болжол менен? Кайсы класста окуп атат эле? 5-6 примерно. Ошондой эле окуп атат. 7-ге чейин да, 7-ден кийин жок болуп кеткен тоже. Биздин поколение үчүн. 7-ден кийин сен уже баягы компьютер ойноп кеткенсиң. Эме компьютер ойномойсуң. Компьютерлер мода болуп кеткен го ошо. Ооба, бирок Counter Strike мода болуп кеткен. Жок, Принц деген оюн бар эле. Ошол мода болуп кеткен ошо. Так, мен эми ошол 5-6 класс болуш керек анда менин оюм боюнча. Сүйүү тапкан учурлар болду эле? Мындай кызыктуу учурлар. Сүйүү тапкан учурлар болгон эмес го дейм. Болгон эмес го деп. Мындай баш ийкип атат, бирок тил башканы айтып атат. Негизи болгон эмес болуш керек. Андай мен жазылып, эми эсте албай атам, бирок азыр убакыт алдында көрө жатарбыз. Мен эстеп көрөйүн. Ошол мектептеги анкеталар менен болгон кандай окуяларды айтып бере аласыз? Окуялар деле болгон эле эмес болуш керек, потому что биздеги класста ар бир адамда 7-8 анкетер болуш да мындай. Зериккен элин ачышкен да мындай же дептер ашып жолуп калабы билбейм иши болуп. Бүгүн толтуруп бердим силердикин, эки күндөн кайра жаңы анкетаны көтөрүп келесиң, тиги болбой калды дегендечи, стакан сайланбай калды деген сип. А мен каждый раз ооба толтурам деп туруп күндө 2-3 күн жоголуп кетем. Украшение, украшение дагы кылат го баягындай. Кооздоп тартып сүрөттөрдү мындай, аркаларды тартып, анан арчаларды. Зеригиш болчу кыскасы мага. Базарга барып, анан кийин ага розовый ручка алып, анан кийин мынтип жазып, анан ырсаптарды жазып эне просто ачтым 5-6 бет керектүү адамдар, керектүү именно кыздар. Жана сен сүйгөн адам деген суроо бар го, ошол жерде өзүңдүн атыңды окуган учурлар болду беле? Болгон.
Сәйімді алшы. Қанша болып жалғымды? Жақ. Не үшін мен керсейіп жүрчім? Мақтан аудат мағала деп ойлы осын. Просто қыздар мұндай. Бірінші кластан 5-6 класқа шен жалан атлетиктер сүйчі да. 6-7 кластанары хулигандар сүйет тұр ау. Мұндай класта атаман болып жегедеске жүрген. А мен атлетик болшым ошыл периодта. Жоқ, бой ұзындарды дағы жақшы көреді ле. Бой ұзын? Да, вечеринка барады. Бой ұзындар мен вайнитқа шығып, шындай бір енеледі. Ошындай болшы. Ачамша қыздар, просто мен тупо логикасы жетпейді. Алдық партада отырған балдар жақшы көреді ондай. Тек алдыда отырасың, значит жақсы оқиды, значит ошыған сүйшім керек дегенде ше. А менікі көлі болшы ондай, ел дос, потому что балдардан екілі бала атлетик болшы. И біреуісі мен. Анда оқып қалшы. Бірақ мен өзім жазған емеспін. Потому что ал оқ тұрып алып жүр. А сен толтырған да емес. Толтырған бір жолы. Класта жақ деп жүрген қыз бергенде, әлі жоқ шатыра келген. Вот ошондо базарға барып, толтыра наклейкаларды алып, эжемді жаныма қойып алып, мындай эже қозып беріңізші деп, эжем наклейканы арқасы бұшына шаптап, а мен қол жазмам атылып кеткен да. Айбай жауапкершілік менен мындай мамиле қылған тұрасың. Анан оқығаннан кейін прям деп қалсын деп. Эжемнің қолы сол, эжеме толтыртқам. Сүреттер таптырып, наклейкалар шаптап, жырларды ал кезде интернет жоқ, мындай бір ірі көшіре қойынсаң. Билгенің ілі лопатка жүрек, сердце күрек, анан тегипу, ары бері. Ошол сияқты олардан жазып, соны аккуратно алып, ертесі апарып келіп, отырасың, қашан оқиды отырасың. Кемді сөзіңіз, сен деп жазып қолым ба? Отырамын, бүтіп қойып, қашан мұндай шашып мүмкін келіп қалатын мау азырмаға деп. Жоқ, да? Реакцияны бар, ошондарын жылайын вообще шығып қалған анкета толтырғанға. Сен қандай өте қайғылы болған ғой. Эффект болған емес тұрып айтылы қаршы. Ошонча аракет бекер кетиптир да. Қап. Баягы эме кылып отурчулугам да эсин. Открытканы алып туруп, мына четине жабыштырып туруп, ошол чтоб сеники да ошол жерде ачсаң эле мурадилдикин окуйсун же эл достукун окуйсун деген сыяктуу ошо мындай чыгарып коесуң го. Ача мени көрдүң беле? Жанагындай суроону, 5-чи суроодо кимди сүйөсүң? Ошо сыраашы. Неважно да канча жооп бересиң, барбы жокпу? А жок, 5-чи суроо сүйгөн жигитиң же кызың барбы? Суроо так туура. Жооп бересиң, жооп бербейсиң. 6-чы суроодо аты кимди? Мындай суроо айтып жатсың. Логика. Упускай деп кетсин. Жакшы, жакшы. Жакшы. Анкета менен абдан тааныш экенсиздер. Тажрыйбаңар мол экен. Биздин анкетабызды дагы толтурганга даяр болушуңуздар керек. Анда биздин суроолорду сиздерге акырын узатып коеюн. Бул сизге экен. Бул сизге экен. Анкеталар толтурулду. Долбоорубузда белгилүү инсандардын дагы да болсо биз билбеген көптөгөн сырларын тапканга аракет кылабыз. Негизи адам өзүн өзү деле эле жакшы биле бербейт дейт го. Сиз досуңузду, жердешиңизди канчалык жакшы билесиз азыр текшеребиз. Бизде бүгүн ырча аткаруучу Мурадил Данияров жана ошондой эле режиссер, актер, продюсер Элдос Аскарбеков. Азыр Элдос Аскарбеков анкета толтурду. Жоопторун Мурадил тапканга аракет кылат. Хотя бы үч суроосуна жооп берсең мен жестоко жирный обед мондай жестоко жирный обед стол жайылып кетет мондай салат балат эмелер мененби салат малат команда үч адам алып келсем болобу деп мектепте жакшы көргөн сабагы бул эмени жакшы көрчү да кайсын жакшы көрсө элең деле сен эмени жакшы көрсүң э болжол менен болжол менен бул бир карап туруп кебетесине караганда тарых деле жакшы окуган эмес бул Сен, менин оюмча математика жакшы көрбөйсүң аны. Ооба. Аны жакшы көрбөйсүң. Жакшы көргөн сабагы? Бул тарых деп ойлойм да менчи. Себеп? Себеп бул мындай изилденет да мындай отуруп алыпчы. Көп жактарды карап, мындай тоолорго карап эме кылат да бул каяктан. Мисалы мындай жөн жанында жүргөндө дагы бул ташты карамайт дагы да. Бул таш каяктан жаралып калышы мүмкүн дейт да булчу. Аябай мындай изденип жүрөт да. Ошон үчүн мен ойлойм тарых деп ойлоп атам да эми же эмнеге дароо биринчи секундадан тарых тууралуу ойлоп калдыңыз эми бул мындай бир проекттерди алып чыкканда бул өзүнчө бир эме өзүнүн тарыхын калтыргысы келет деп ойлойм да эмегечи артын ач көп мына ютубка көп эме издесин дейт да мен издесем ошол жактан чыгам деп ойлойт каякта экен ютубта экен да каналдын аты деле айтып турбайбы э тарых
Эмне ол тарыхка болгон сүйүү пайда болду эле? Билбейм, мектепте Боске, биринчи папка сразу таптым. Тарых деген таң калып калдым. Абетке жакындай баштадык. Уже биринчи порция кетип атат. Алло, даярдандыңар балдар. Оңой эле, адабият, кыргыз тил, иш кылып точный наукалар эмес. Гуманитарныйларга көрүп жакын болчу, анын ичинен тарых негедир жеңил кетти, потому что бизде мектепте тарых мугалими аябай мотивация берчи да. Мотивация берчи дегенде жөн эле урушуп кыйкырып кана дей бербей, желаниян качырбай окуганга, а наоборот түрткү берип, сен жакшы окуп кеткенсиң, сен мындай деп. Кызыгуу 7-нчи класста башталды, 9-нчу класска чейин аябай жакшы өзгөрүштөрдү алдым. 9-нчу класста 11-нчи класстардын ордуна подставной кылып туруп олимпиадага жиберип койчу. Орундар болду беле? Бир жолу 2-нчи орун алгам. Бишкек боюнча шаардык олимпиада. Саяктарды окугансыңарбы? Иә. Саяктарды. Саяктарды да окугам, башкасын да окугамбыз. Иш кылып тарых мектепте мен үчүн эң жеңил сабак болчу. Жактырган ырчысы? Жактырган ырчысы кыргызстан ырчысынбы же чет өлкөлүкпү? Кыргызстан. Мен жактырып болушум керек да. А мен уялып кеткенде. Жок, брат, сен мен экинчи орунда болуп калып атасың. Сен андай Атабеков го дейм. Жок, тилекке каршы бир эле айтып көрүш керек, үч эме айтып. Жок, жок, папкаң бар. Просто бир подсказка берип коеюн, бул адам уже арабызда жок. Кайдагы сүйүү же? Жакында эле. Элмирбек, жок. Все, мен түшүндүм сен. Асылым. Эгимай, бегимай, ал жол да. Туп тура. Ал жол Канатбек уулу. Ырчылар көп. Баары жагат, мисалы ар кимдин өзүнүн стили бар. Бирок мен ырда эң баа. Акыркы жылдары жактырып калсын анда сен. Акыркы жылдары деле эмес, просто буга чейин мисалы ырларды укканда маани берчү эмесмин да көрүп. Жок, бул ыр деле ошондон мурун эле чыкты да бир аз. Элдин баары Бегимай деп көнүп калыптыр да негизичи. Ак жол Канатбек ыры десе мында 3-4 ыры бар. Ырдап берчүкөн эле мурдарында э. Жакшы аранжировка менен кудайга шүгүр мен сактап калышыптыр да. Ырдап берген экен студияларда мисалы Сары кыз, Сен бар да и Кайгысым алды. Үчөөнүн текстин угуп отурсаң, просто ырдап отурганы. Ырдаганы точнее. Билинип турат да то, что акындык өнөр плюс жагымдуу музыка экөө кошулганда кандай симбиоз болот экенчи. Плюс харизма, плюс аткаруу чеберчилиги. Плюс голос. Жакшы. Ак жол Канатбек уулу. Кийинки суроо. Первый, второй да болуп баштады окшойт. Мен кошпойм. Бир салат. Аякта уже мен эле калды закус. Кайсы футбол клубунун күйөрманы? Эми оп оңой доске. Эми сен эменкисиң го дейм. Бир эле го дейм азыр. Эй, бир эле. Роналдоларга эле го дейм э? Иә. Роналдоларга го дейм. Же Мессилерге. Клуб. Клуб. Ар Барсабы же? Эле алмын. Ошол Барсанын атаандашы Реал Мадрид экен. А Реал Мадрид мен бүгүн таппадым деп коер эле. Мен билет элем, таппадым деп коер эле. Кийинкилердин да суроолору бар да, ошолор таап коомдагы абет эмелчер. Реал Мадрид Кыргызстандан башка кайсы өлкө жагат? Сага. Ушун табышың вообще нереально дос. Сага эми сен мында Кытайга баргың келет да? Негизи баргың келет дейм мында. Негизи? Кытайда жүргөн жагат да сагачы, себеби ызы чуу жерлерди жакшы көрөт. Көз айтып турбай, колуң берсең дейли, колуң бармагансыңдеп көз ачып. Давай же. Так сен каяны жакшы көрөсүң, мен билбейм да. Ошо билбейсиң да, бирок табышың керек. Мен эми айтып көрөйүн эми анда. Айтып көрмөсө эми. Бул ошол эмеге баягы Европага баргың келет да сенчи. Ошол футболдорду жанынан көргүң келет. Менин оюмча. Ошону айтып коеюн дедим эле. Ошол эле. Ошол эле кыла тилектер беле. Кайсы жер экен? Грузия экен. Грузия жагабыз ага. Андан көрө эмеге Шри-Ланкага барбайсыңбы деп эле ушинтип. Сен вообще транс багытка алып кетип калган. Да? Эмнеге Грузия жагабыз? Именно ошо ызы чуудан качкым келип атат азыр. Сен уже эме болуп калыпсың да уже. Карпым доске. Чач түшүп атат, кусап кетти. Адамдын башы катуу иштесе чачтары түшө баштайт да? Сен уже слишком уже. Срочно дары ичпесең болбойт. Жок, просто табият.
Ава, ава, тура доске. Биздикинен жакшыраак кергүү жерлерибиз. Так, кийинки суроо өтөлү. Жакшы көргөн киносу. Сен Жумонду жакшы көрөсүң деп. Кимди? Bizde bir kino var dedi. İsterdi ha? Kişindeki, evet sen bile biledin lan. Ben de bile biliyorum, yok görgünmez mi? Kanda ya görgünmez mi? Erkekçe görgünmez mi? Ya bu kişinin de mi? Benim kayısık kinin. Hemen caş... Tarzan caka o zaman. Yok, Cumong. Razı açıyla aynı da polis dedi. Aa, çok. Sana hem kinolardan kayısık kino cakkan diye bilmedik ya mı? Ben hem hazır ayet göreyim, bol yolda. Sen de fantastik yağacakın arası mı? Kanda ya meskesin. Jekcan, Bekcanlar жакшы көрүп эткесин анда э? Жакат, бирок көрүп коёрам, бирок мындай эң жакшы көргөн эмес да. Сен анда романтикага жакынсың анда. Көрүп коёрам, бирок романтик. Ошондо. Ошондо сен Титаник экенсиң анда. А ошондой сыяктуу эле популярдуу, аябай рейтинги жогору болгон кино тасман жазыптыр, Форест Гамп. Себеп? Идеальный кино да. Бүт жагынан алганда. Тартылыш жагынан. Сценарий жакшы да. Сценарий жагынан. Актерлук чечилик бүт бар. Короче, идеально топ келишкен ошол кинодо. Мындай бизде кинолордо бир проблема бар да. Бир проблеманы мисалы 1.5 саат ачып беришкек деп бул 2-3 сааттык кино. 3 саатта бир адамдын өмүр баянын ушунча кызыктуу айтып берет. То что монтип отуруп 3 саат өтүп кеткенин билбейсиң. Сонун бир. Көрүп койсоң. Жумоңтуңуз ошону көрүп койсуң. Эми анын мен эми кичинекейибизде көрчү элек да. Жактырган. Юмористи. Чет жактан же ушул жерден? Багыт Россия жакта. Россиядабы? Эмнелерден окшойсуң анда? Баягы Штобла Даша дегендерден эмесби иши кылып? Жок. Эмне бар? Че то обед муздай баштады, брат. Бир ысым. Камеликам. Ну что, друзья, да, в общем-то, бай. Алпар, чуть-чуть сачин, да, кимиля, ты? Воля. Тебя Харламов, да. Ну что, друзья? А ты кимиля? Бай, атка жыгыл кетти, пемерлер, это кайсы, ле? Ну что, Алпар гам бы? Жок, алмез. Анда, айтыр, анда, кет. Гарик Мартиросян, Джаспер. Ал легенда, СНГ ойынча, легенда. Да? Просто бай, что... Да, арбер нерсен, өзің уағылот, ко? Ал өзүнүн убагын эң көп кармаган киши да. 95-жылдан баштап 2015-жылга чейин актуалдуу олтуруш бул өтө оор болуш керек. И биз билген азыр жанрлардын баары түптөгөн ошол киши да. Азыр убакыт келди, четке чыкты, жаңы юмористтерге жол ачып берип коюп, өзү мындай пенсияда жыргап жүрөт. Бирок убагында Гариктей эч ким күчтүү боло албас керек да. Элдос мектепти кандай бааларга бүтүргөн? Отличник болчу да бул. Бул отличник болчу да. Эң балдар, кыздар жакшы көрсө да буну. Сен эле айтып атпадыңбы? Мен азыр балдар ушундай жакшы көрсө эле. 7 класска чейин деп атты эле анан мектепти. Сен анда ошо ударник менен бүтсүң да анда. 4-5 да же болбосо. 4-5. Айтып берейин, э? Ачка чыгайын. 8-9 класска чейин 1-4 жок болчу. Анан 10 класста тамашага аралашып калгандан кийин убакытты полный бөлүп 10-11 класса 4 эмес 3 аралашып баштаган болчу да. Эми ал бааларда. Но бирок апама чоң рахмат. Жакшы сүйлөшүп койду дейби. Ачык эле айтканда эжелер келип мындай 3-4 сабак не то ачып аткан болчу, келип туруп менин балам кызыл менен эмчи керек эже бирдемке кыл, ушунча жыл окуу дейм, мээнети бар. Мунун гана эчтеке өзгөрүп кетпейт, просто балам өзү үчүн мотивациясы болсун деп жакшылап туруп сүйлөшүп койду эле. Аны ошондо. Кызыл диплом менен бүтүп кеттиң да. Кызыл аттестат менен бүтүп кеттим. Аттестат менен. Сенин кызыл аттестатың барбы? Меники жок да. Меники да жок. Мунда бар экен. Мунда бар экен. Сен жасын эте чөт. Кийинки суроо. Эң биринчи жолу канча жашында иштеп акча тапкан? Бул азыр эле айтып атпайбы? Тамашадан иштеп тапкан эмессиң да сен. Жок, ага чейин эске. Ага чейин тапкансың. Эмне кылып жүрсүң эле анда? Кантип таптың эле дедим. Болсоң жарыласың. Анда сен анда. Не иш кылган сен? Талаада иштедиң беле? Талаадан берирээк шаардын ичинде эле. Жалооттобу? Жок. Бишкекте эле иштедиң беле? Жашы? Жашы 16 жашында тапкан эмессиң да сен. 9-10 класс болгондо где-то бир 16 жаш болуп калат экен. Андан да алдыйраак болуп калат. Кончо 14 болуп калабы? 14 кичинекей кайяктан табасың акчаны?
Anda öz aytpersin. Özdüne ozuna bugala. 12 yaşında akça taptır. Ee, duraysın da mugalim yazan. 12 yaş bu 6-7 çıkası. 7 çıkas. Biz 6 çıkas bu kadar. Burada hatta hoşum mümkün bro. Bizde 5 çıkasta ballar da bunda hop şey epidemiya başlayıp gitken işte üste geç. Yani bizim klasta ne ballar ne söz göçeli olsun bütün parımda. Orça etmekçe düzünük oy olsun. И мен Кудайга шүгүр, мындай обеспеченный үй бүлөдө чоңойгом, бирок балдардын баары эле туруп турup, мен жакын окружение досторум. Сабакка десең эле жок да. Мен күндө кыздар менен сабакта жалгыз отура берем. Кайтасы Ош базарда памятьтеп жүрүшөт. Эмнени? Тең жарым жакта Ош базарынан кирип жүрүшүндө жана одноразы 5 сомдук пакеттерди сатышат, 2 сомдон ал 5 сомдон. Жарымы газета сатышат, жарымы тигиндей. И биздин кассалы дүйшөк. Ондоп кетти. Сөздөрүң ондоп кеттиң азыр. Анын биринчи жолу балдар менен эрчип чыгып көрөйүн дедим, Ош базарга бардым, газета сатып көрөлүсүң. Көрсө ал жерде просто алат келсин. Эже бир точкабыз бар болчу, берип коет. Үстүнө ар бирди газета 5 сом болчу, просто басып сатасың базардын ичинде. И биринчи күнү чыккан эле 100 канча газета сатып, 300 бирдемке сом таптым, а так ал кезде чоң акча болсо да. Чоң акча болсо. И андан кийин каждый күн сайын сумканы асына алыпбыз. Биз сабакка демиш болуп, жетип ала Ош базарга жүрөчүк күн сайын. Ошентип, вплоть до пока билим калмайынча. Үйдөгүлөр билип, урушуп, сабагын окуу деп. А канча убакытта билинип калды эле? Бир жылда. Бир жыл бою таптыңар акча. Жок, кийин бир жылдан кийин да көп болду иштегеним негизи, бирок бир жылдан кийин билинди. Мен көзү базарда көрүп алып, моунча моундай газетаны көтөрүп уруп жүрүп эле бир тааныбаган эже турган да. Келтир, эже газета алып айтып келеңиз десем, бурулса эчтеме экен да. Анан үйдө апам айтып коюп, балаң базардан көрдүн деп. Кайсы өлкөнүн жашоочуларына суктанат? Эми Европа болчу доске. Мен сен суктанганды элдос мен тышынан билбейм. Азыр болжолдоп айтып көрөйүн. Европага кайсы жеримде эми аласың? Америка, ушулар. Швеция экен. Швеция себептегенде бактылуу адамдар. Неге? Бизде эле бактылуубуз го. Жок, аларда бир сонун нерсеси бар. Өтө көп кетпейт и өтө чөгүп кетпейт деген. Орто дегенди аябай жакшы өзүнүктүрмүн. Жана элдоско жаккан белгилүү адам. Ушул жерденби? Кыргызстандан эле. Айым. Айымбы? Айым ким жакшы көрөсүң? Аз эмнеге кетип атабы? Олимпиадагабы? Мында ким? Экөөнү таптыбы? Шевченкобу? Жок. Айым, белгилүү айым дагы ким бар бизде? Эки туура жооп берди э? Адашпасам же үч болуп кетти уже. Үч болсо подкаст берейин. Эко. Анда актриса. Актрисабы? Жамал эже анда. Жамал эже эмес экен. Элина Абай кызын жактырат экен. Сүйөсүңбү? Сүйбөйм, жактырам. Сүйсөм. Алла тилем го деп алды. Жок, сүйсөм азыр жөнүндө болсом бирөөдөн таяк жеген турам. Ашо күнөлөбөй экен мен. Тамаша. Жок, просто азыр элдер эмнеге жөнүндө бул простой вариант жазып койду өзүм. Элине же мындай датка коомчулукка чыгы жок. Ролдор эмес. Түшүндүм ага. Вообще интервью бербейт, өзүнүн жеке жашоосуна көбүн аралаштырбайт. Менимче бүтчет ушул турат эми. Ооба. Даже инстаграм баракчасына кирсең өзүнүн сүрөттөрү жок. То есть моунча эл алдына чыгып эле анан өзү повод берип анан ошол поводдун артынан бир хайп болуп эле анан кийин ушак арчы эч келип дей берген нерсе жок. Үй бүлөсүн билем. Тынч, сонун. Башка чыгармачы просто элде мындай. Жакшы экен, жакшы экен, жакшы. Пока чыгармачы. Ошол үчүн. Баракелде. Ошентип туура эле кол чогуп атасыз. Себептегенде 10 суроонун ичинен 2 суроо. 3 туура жоопту айта алдыңыз. Үчөөнү айтып койдум уже. 3 адамдын бирөөсү мен болсом болот. Ооба. Ошондо жестко, анан кандай эле жестко жирный обед беле. Жестко жирный и эми дамды да? Ооба. Үчүнчү кайсын таап алды эле? Отличникти таап алды. Сиз көп жылдан бери турак жайлуу болууну кыялданып жүрөсүзбү? Анда келечек турак жай кооперативи 10 жылдык мөөнөткө пайызсыз бөлүп төлөө шартын сунуштайт. Келечек турак жай кооперативинен кандай адамдар турак жайлуу болсо болот? Албетте 18 жаштан өйдө каалаган ар бир кыргыз жараны турак жайлуу боло алышат. Сизден болгону паспорт гана керек келет. Кезегиңиз келген соң батирде өзүңүздүн наамыңызга госрегистр аркылуу каттап бересиз.
Ошондуктан бардыңыздарды келечек туракчай кооперативинен күтөбүз. Жаңы жылда ар бириңиздер өз туракчайлуу болуңуздар. Биздин дарек Фурманова 10Б район Азия Молду жайгашкан. Кийинки суроолорду эми элдоско узаталы, мурадилди тууралуу фактыларды сиз таап аласызбы? Канча жашында ырдап баштаган? Чоң сахнадабы же дегилеби? Дегиле. Дегиле, по-моему, 10. Туктура, 10. 10 эмес аярда? Моу эмне 10? 9 деп ойлошум. Таптыңбы? Ооба. Айтып бердиңиз беле? Билбейм, айткан болушум керекпи э, бир эфирде болуп калыптым. Жок, сүйлөшө турган эле мындай аккордеон ойноп баштап, ырдап баштаган 10 жаштан баштап. Мектепте? Же бир конкурстар болду эле? Жок, мектепте эле, мектепте. Кандай эрсим да, ушул баягы комуздарды кармап алып эле бир жерлерге чакырса барып баягы эми баягы айылда ырда деген жерге ырдайт элең да адамдар эге ырдап коюп алам десе эле балым ырдап коет эле үйдө ким чыгармачылык айылда дегенде кайсы айыл Базаркоргон Карача Базаркоргон шаары Карача айылы чыгармачылык кимден атадан энеден атам дагы жакшы ырдайт апам дагы жакшы ырдайт сиз туура эмес ой начар ырдаганга деги эле мындай шанс мүмкүнчүлүк болуптур да жакшы көргөн ырчысы чет жактан чет жактан кайсы жактан ошо чет болгондо ушул кошуна мамлекетибиз Нуртас кой россия россия россиябы коя тур баягыда эки я знаю эмеспи ушул сыяктуу ал эмес да бирок мына нукура эле орус э таза орус таза орус э таза эмеспи аралашмасы жок э чек кавказ сыяктуу аралашма барбы билбейм бирок точно бизге келген да ким ойчу ой жок бизге келген эмес бул ырчы деп атпайсызбы ал Чумаков бизге ким келди эле дагы сенеки өзгө чакат Чумаков Мурадилге болсо көрсө Григорий Лепс чыгат экен. Прикинь. Айтканмын. Бир чеңирге келгенде айтып аткансың уже чыты унутуп калыптым. Эмнеге? Неси? Качан тап? Мен ал ырчыны мурда ырларын эле угуп жанынан көргөн эмесмин да. Анан мен качан көрмөн болуп калдым. 2016 Бишкекке келгенде. Ошондо ырдаганда, ырдап атканда эл менен иштегенде ошондон кийин көргөн болуп калгам да ал кишиге жакшы көргөн музыкалык аспабы аккордеон аккордеондон тышкары дагы кайсы инструменттерди гитара комуз ямаха музыкалык билим барбы музыкалык билим жок да алар менен кантип баарын слух бирөө мисалы үчүн мындай элем да кичинекейимде телевизордон Бекболиев экөөбүз ырдап аткан болсо анын ырлары кайсы ырды ырдап аткан болсо барып аккордеондо чертип көрчүмүн да чертип алам ырдай алам ушул ырды депчи анан ошол ырды кулагыма сиңдирип ырдап ошентип эле үйрөнүп кетчүмүн гитараларды деле ошондой гитараларды деле гитараларды эми жанымдагы адам барбы эми устап деп деле айта албайм бирок эми үйрөткөн адам көп толтура бирөөсүн айтсам бирөөсү капа болот азыр бирөөсү тиги бир күйүн үйрөтөт бирөөсү бир техниканы үйрөтөт мындай көрсөткөңүзчү кандай чертилет деп ошентип эле суроо алам да анан мындай кылып коюңузчу деп дээринде бар болоор бала дегендей стройкада ушундай брат көрүп туруп эле үйрөнүп аласың эмне сыйлыктары бар так маданияттын мыкты кызматкери жок андай эмен жетилет мындай майда чүйдөлөр жазган эмессиң да жок так жылдын мыкты дебюту точно бар андан башка экен болду ошо ошону жазып бер ошону эле анда бир эле кандай жанрдагы ырлар жагат эми явно эле өзү ырдап жүргөн жанр эмес го дейм да же ошол эле шансонбу жок жок так катыр рэп эмес точно шансон да эмес болду поп кадимки эле деги эле эстрадный рок дейт го койчу рок болгондо кимдерди угасыз эми рок болгондо эми баарын эле угам мен
Bunun arasından jürek ocakkan. Бирок ал рок жүрөккө жакчу дай деле музыка эмес ко? Жок, мен эми ал мындай машинада болуп кеткенде эле жакшы көрөм да мындай. Эч ким жок болсо, мындай эмең чыгат да бунч. Ошон үчүн эле. А мындай эстрадныйды берки эмелердин шансондордун деле баарын деле угабыз да. А берки мындай рок стилде болсо көп деле жалгыз жүргөндө эле угуп коем. Мындай өзүмчө жиндик. Эгерде да Мурадил ырчы болбосо кандай кесипке ээ болмок? Мен эми кудуру болот эле деп алба. Юрист, юрист. Туура. Билим боюнча. Билим боюнча эле кетмек экен. Билим боюнча эле кетмекмин. Себеби окудуң эле, бирок мен да юристмин да, мындай. Мен окуп, мен эмеге дагы чыккам. Баягы практикага чыгып жол кызмат келлер менен чогуп, эмелерди толтуруп, полный баарын ошол иштеп, ошол жерде үйрөнгөм да бүт баарынчы. Милиция кызматкери баягы жол кайгылуу мененчи. Анан негедир жаккан жок. Негедир мага жүрөккө жаккан жок. Себеби ал жерде адамдар, биз адамдар өзүбүз нарушение кылат экенбиз дагы барып эле керсе берет экенбиз да. Мен ага чейин өзүмдү эле керсе берчү элем да, барып ассалам алейкум братан, тигин таанысым депчи. А сам деле мындай барып өзүм барып ошол жерге барып толтуруп атканда протокол толтурасың да. Толтуруп правосуна карап жазып, штрафтарын жазып бересиң да. Ошолор карап эме кылганда баягы нарушение кылышат дагы өзүлөрү жөн эле спокойно келбестен эле. Салам алейкум брат, сүйлөшүп койчу. Сүйлөш. Адам биз өзүбүз нарушение кылат экенбиз дагы баягы эле ошол жол кызматкерлерине өзүбүздүн эмебизди түшүрөт экенбиз. Алар деле эми бизге окшогон адам. Жини келет алардын деле жөн эле спокойно барып байке ушундай деп. Андан кийин андай сүйлөбөйм деле. Кандайсыз байке, жакшысызбы деле ушинтип эле сүйлөшүп эле. Меники деле ошол сыяктуу. Ошол жакшы. Мындай келип, а мен по идее прокурор болмокмун да. По идее. Анан мындай эле элестетип көрсөң эле со стороны карасаң эле бирөө ийилип атат, бирөө кетип атат, бирөөнүн тагдырын чечип атасың, анан что-то мындай жоопкерчилик кой кереги жок мага. Бираз жүрөктөр назикирак да ошого. Боорун ачып кетет да. Кийинки суроо. Сиз жактырган музыкалык группа? Так. Мурадил бериптир. Бизден. Кыргызстан ичи. Биз тобун. Жок. Элестет. Так. Бизде топтор деле көп эмес ко. Лепс уккан киши? Анда мен да укпай калган Астан Исабаевтер дагы. Да? Элес тобун жакшы көрөт. Көрсө. Базар. Легенда, патшанын кыры. Все, музыкальный вкус чалышып кетип турдуңузбу? Менки эми ар кандай да. Жактан, бияктан, бияктан болуп. Эми мындай бир эле жакта эмес, эми баардык жакта. Туура, туура, имеется в виду ошол кубантып атат да мындай. Мисалы аны эми угуш керек да, баарын эле угабыз да, баары сен деле угасың, мен деле угам да ал нерсени. Мен эми жакшы көргөн нерсемди айтам. Азаматсыз. Канча өлкөгө барып ырдаган? Жетчө коюптур. Так, ну эми Москва, Россия это стабильно, Казахстан бар. Мекенибизди үчүнчү борбор шаарыбызды. Өзбекстанда окшойм, кошпой эле коеюн. Өзбекстан кошпой эле коеюн, өзүбүздүн бар элекми? Эми барам. Эки. Үч. Үч. Ошондо кайсы? Россия, Казахстан и мен үчөө деп жазып койуптумун беүч мен эки жака эле барыппын бирок мындай азыр карасам үч деп коюптум да Астана менен эле эмеге барып Россияга эң көп көрүү чогулткан клиби Маликам канча клип канча көрүү чогултту эле по моему 5,5 миллион адаштыма кичине же табам азыраак айтып койдум бир аз амей кубатырла ал супер хит да супер дебют болуп аткандыктан онго жетпейт бирок онго жетпейт 8 азырынча 7 миллион деп жети улам карап турасыңарбы жок мен эмени акыркы жолу качан көрдүм эми Маликаны көрбөдүм жолукпаган деген ушу 7 миллион болуптур да Маликан билбейм канча экен баракелди
Malikamдан ашып кетти тиги кандай болду? Ава Малика бир себептер менен өчүп кетип кайра кирген да. А. 10 суроонун ичинен 5 жообун таптым. Баракелде. Молодец. Досуңузду, жердешиңизди жакшы билет экенсиз. Экөөбүз уже эми болуп калдык уже. Сен жана үчөөңдү тапкан, сен менен бешөөнү таптың, экөөбүз рашот. Кечиң эч ким алып бербейби? Бизде бүгүн мейманда Мурадил Данияров жана Элдос Аскарбеков. Алар бири-бирин канчалык деңгээлде жакшы билет экен, биз аларды канчалык деңгээлде жакшы билет экенбиз, дал ушул анкета долбоору аркылуу текшерип атабыз. Экинчи турубузда эми сүрөттөр аркылуу суроолорду беребиз. Элдоско суроолор берилет. Мурадил тууралуу алгач суроо мындай: Мурадилдин байпагынын өңү кандай? Сары же жашыл деп көрүнчү. Жооп ак. Ак. Ак болор да. Мында. Мен ойлоптум да бир башкача кийип алган окшойсуң деп депчи. Мында ак мода эле да. Негизи туфли менен ак. Жаңы жооп кана берет мен. Ооба. Бирок кет кийинки суроого. Жок, мо программа таңшоодо да турабы, эртең менен туруп эле кеткенсиз. Ооба. Бул кайсы клиптин фрагменти? Ырдын атын эсе алып айтам, аскер Рыспек Жантөрөев экөө ойногон эмеспи? Малика манда. Малика мында эмеспи? Болду? Болду. Болбой эле кадаламын, башайланып бир жазамын. Анын ключага койду уже. А, ошондой. Урмат Үсеновдун ырыбы? Балагат ремикс алып айткан да алар да. Анын эмеси өзүнүн эле эмпатриси 2 миллиондон ашырыш керек өзүн. Жакшы. Кийинки суроо. Бул жерде званиясы кандай? Аскердик чини? Сержант же эфрейтор. Өгөн бирөөсү болот да. Анда жооп? Жөн эле курсант. Анан эмне? Бирөөнүн эле наамынан чаптай бербейт да Мурадил. Молодец. Айбай, мен эмесе нормал болсом майорду деле уруп алмакмын. Жок, биз мындай съемкаларда көп болот да, мындай билбейбиз да, жылдыздар ким кандай экен. Билген, маани берген адам жок, просто как реквизит барбы болду. Бияка илип кой, илип кой, анан бабаңдыга жашабай жатып, полковник болуп алтырго деп комментарийден окуса түшүнбөй карайсың да. Менде деле ошондой болгон да. Мен мындай болгом, мен мындай болуш керек, мындай. Мен мындай болуп алганмын же. Кыскасы мындай эме беш керек чечип бергендечи ушундай алыш керек экен да, кээ бирде мен мынанты эле ушинтип койгом да кээ бир жерлеринечи. Андай чечип бербейт да, ушундай комментарийлерди окуп калгам да, анан ушулардын дагы туура караш керек экен деп. Аскерге барган эмессиң? Альтернатива. Альтернатива э. Аскерге барган эмесмин, себеби барайын деп кетипаткан алып калышкан да. Жок, бул бала ырдаш керек деппи жагандай. Чачтарым, мен жалгыз эле баламын да. Анан барып уже чачтарымды алып кетейин, баардык нерселерим берип кетейин деп атканда жок. Барбайсың деп алып калышкан, андан кийин кете бербе деп аябай өкүнгөм да. Бара бербе, ушундай жөн эле жүрөм. Жөн эле жүрөм. Барып эле ушул служба алып келсем болмок экен деп азыр, бирок өкүнөм. Себеби барбай койгон жылы эшитке калган эмессиң. Ооба, ушу барбай койгон жылы жөн эле жүргөм да. Кийинки суроо. Бул жерде эмне деп жазылган? Мурадил Данияров. Баланча аттуу бир аты бар экен да. Малика? По-моему. Эр прям хит болуп атканда ошонун үстүн концерт берүүбүздөн керек эле дейм да. Үстүндө эмне деп жазылып турган? Ал жерде табыш керек да. Таппайт болушуң керек, ошондуктан Мурадил өзү эле айта берсин. Продакшндын аты го. Утфилдоо. Утай экен продюсерлик борбору, Малика аттуу отушо кези концерт эле. Йо, барбадым эле мен могу концертиңе. Барып репортаж кылып кеткем. Репортаж жасап келген. 2018 бир ошол. 2018 эле да. 2018. Сиз эми Элдос тууралуу суроолорго жооп узап көрүңүз. Эмне деген сурат булайм? Бул жерде эмне деген описание? Кайсы жака кирсем дегенби? Сыяктуу брат.
Париждеги. Газпром бар го? Элдос Асқарбеков Instagram парақшасында мындай сүрөттөмө жазыптыр бул сүрөткө. Статистика боюнча Кыргызстанда бир эркекке эки кыз туура келет деп. Не деген жазуу эми? Ошондой статистика болгон. Ошон жанда убордун жанда туруп алып, ошондой. Бет жокту дос кепсиң. Фантазия ошо жетти. Жем. Не, все, болду. Кызык болуп кетти. Түшүндүм, түшүндүм. Болду, түшүндүм. Кийинки суроо. Бул иште жана нараз кала элек болчу да. Булбаста эле. Мана зарепорт. Колунда не бар деген бе? Ооба. Мун колунда не эле болушу мүмкүн мында? Манас аэропорту бирөөнү досу атасыңарбы? Бир дос кызыбыз келатып, ал болсо тамашаны тоже жакшы түшүнгөн кыз болчу. Мен мындай анан дагы бир эки бала. Эмнеси деп жазып алгансың ба? Жазган эмес. Орустардын салты менен дос болгон, потому что ал өзү Чечня болуп, Чечня адам болчу. Эмне болушу мүмкүн анда эмеби? Колунда эмне кармалат алар эми? Так, колунда. Студенттик кезинде эң популярный тамак. Тамак беле? Тамак эмес. Жок. Лепешка май эмес. Сен о кебетеңе карап туруп айтып атасың. Кебетеси кичине бир аз башкачараак бекен. Нанга жарашпай калыптыр. Деп алмаштырып алышың керек экен. Орустар ушинтип атат го, билесиң. Нананын туз менен. Бул колунда эмне бар? Бул жерде эмне деп жазылган? Описаниясында бар го. Саатынан жолунда турган. Башка эле жигит көрүнөт го. Бул чиркин сулуу эл дос болчу да. Эчтеген ойлонбогон. Тапкан жокмун мында? Тапкан жок. Анда жооп. Алкоголик. Ушундай эле мол эле бирок э мурда ушундай жазуулар менен мындай конкурс беле. А бул жерде колунда эмне бар? Доске ойлонуп жазыла бересиң табасыңды. Бул колдон түшпөйт менин колум. Эмегимби эмне деп коет эле? Жо. Постоянно көтөрүп жүрөм мен муну. Ушундайынан чачып жатабы же семирип атамбы билбейм. Ошондо? Жок, бричкада эмес. Подсказка берип коем да суусунду. Элдосту жакын билген адамдар бул жерде күлөт да? Любой адам билет. Мен билет. Анан күлөт. Суу болсо биздин легенда го анда. Жакындады бирок. Кола. Коланы жакшы көрөсүңбү? Билбейм доске. Күнүнө 5-6 литр. Азыр өлөт моу жинди го дейт кошту көп билбейм негедир. 5-6 литр ба? 5-6. Эми 3-3кө чыч кой. Жок, 3-кө. Дисциплина айтып атам да. Ал мен түшүндүм бар. Мына эми билип жүрөм эми. Анда мен мына эми билип жүрөм. Болду ошондо. Болду. Эми достага. Так. 2 литр кола менден. Болду. Кетип. Сөнтип бир бирибизге кола анан түшкү тамак бермей болдук. Мен баарына күбө болмой болдум. Абдан жакшы мындай эфир болду мен үчүн жемиштүү. Ачыл элек сандыкта бычыл элек кундуз көп дейт. Бүгүнкү долбоорубуз аркылуу биздин меймандарыбыз дагы да болсо көбүрөөк ачылды деген терең ишенич бар. Жана албетте өзүбүз дагы көбүрөөк ачылалы, бул дүйнөдө из калтыралы. А биз өз учурунда биздин видеобузду сиздерге YouTube баракчасында калтырып атабыз. Ошондуктан биздин каналыбызга жазылыңыздар, Фрунзе ТВ. Лайк жана комментарий сөзсүз жазып коюңуз. Этият болуңуз кыздар, муралым в городе деле. Ушундай туугандар, көрүшкөнчө. Эми бул тамаша эми.